Рахмат, Кубат Усенкулович. 15-чи проектке салыштырмалуу таблицасын карасаңыз, эми кыргыз тилине кичине аралаштырып коюп турсаңар, орус тилин окуйунчу. Минюстун Минюстун берген сунуштары боюнча. Менде бир мисал бар да, Сокулук районунун Фрунзе айыл өкмөтүндө өткөн чакырылышта эл менен бир ызы чуу бар болчу да, ошо семеноводческий хозяйстволор боюнча, сиз аны жакшы билет болуш керексиздер. Ошондо жергиликтүү калк тиги ошол семеноводческий хозяйствонун аркасы менен бир белгилүү чоң эле мамлекеттик кызматта иштеген адам аралашып калгандыктан алар соттошуп 180 гектарын кайрып бергенбиз да. Ушул ызы чуунун эсиңизде барбы? Көп жылдан бери иштесеңиз билесиз да. Фрунзе айыл өкмөтүндө, Сокулукта. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна. Мен бул суроону эмнеге берип атам да? Буга чейин жаратылыш ресурстары экология техникалык көзөмөл министрлигинде орун басар элем. Бул жака келгениме 2,5 ай болуп калды. Анан бирок бул мыйзам долбоору боюнча азыр саясаты мурда реформага чейин биздин айыл чарба министерствонун аймагында болчу. Анан азыр болсо саясаттар бул жер агентствосуна кеткен. А бирок мурунку жазылган боюнча эле мен докладчик болуп туруп мен чыктым. Анан эми бул терең талдоого биздин агенттиктин жетекчилери отурат. Ошолор жооп берип койсо. Анда ошо менде мындай суроо да, ошондой семеноводческий хозяйстволор бар, анан экспериментальный племенный хозяйстволордун жерлери буну 30 жылда инвентаризация кылып кармадыңар беле? Ким жооп берет? Жетекчилер. Эми толтура келип турсаңар жооп бербейсиздерби? Бунун аркасында абдан чоң коррупция жатат. Бунун аркасында жүздөгөн Кыргызстан боюнча жүздөгөн гектар жерлерди мамлекеттик кызматка тиешелүү чоң кызматтарды ээлеген адамдар, коррупционерлер көбүнчөсү ээлеп алышып, ортодо карапайым элге арендага да тапшырган учурлар көп болгон. Андан кийин деген бул маселе боюнча соттордон утулуп калган учурлар көп болгон. Бирок Сокулук району боюнча именно Фрунзе айыл өкмөтүндө ошентип 300 гектар жер, 280 беле гектар жер боюнча 180-ин сот аркылуу элге кайрып бергенбиз да. Ошондо бир эле бул айыл өкмөт Фрунзе айыл өкмөт совхозунда да, мурдакы совхоз болчу. А жалпы Кыргызстан боюнча инвентаризация кырылып, бул карадыңар беле? Бул тизме барбы бирөөдө? Саламатсызбы? Жакшы. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз, кызматыңыз ким? Каландаров Мыктыбек Адилбаевич, асыл тукум мал чарба жайыт жана той департамент директору. Канча жыл болду иштегениңизге? 10 жыл, 11 жыл болду. Анда сиз бул маселени уксаңыздар керек, Бул Сокулук районундагы Сокулук мамлекеттик асыл тукум заводунун тиешелүү маселе болуп атат. Бул жерге жанагы сиз айтып берген жер боюнча бүгүнкү күндө бардык жерге жетишкен жокпуз. Где-то 700 гектарга жакын гос актысы алынган. А бирок сиз айткан Качан алынды эле? Быйылкы жыл менен алынды. 30 жылдан бери бул инвентаризация болгон эмес деп мен уккам да. Азыр гос актысы ошол 700 гектарга жакыны гос акты алды. Калгандагы жерлер бар. Кайсы жердеги жерлерди алып койдуңуздар? Ошол Сокулук районунда жайгашкан бардыгы. Фрунзе айылында бар, ошол эле Жаңыр жер айыл өкмөтүнө. А кимге мурда тиешелүү экенин билесиздер да, Уктуңуз беле? Билебиз. Кимге? Бул жана кооператив, Аркар кооперативдин. А кооператив Аркардын аркасында ким турганын билесиздерби? Жок. Ясно. Ишилип мамлекетке кайрып бердиңиздер. Ооба, туура. Бул только Фрунзе боюнча. Калган райондордочу көлдөгү? Көлдө дагы бар. Мамлекеттик асыл тукум завод. Мен көбүрөөк асыл тукум мал чарба заводдор боюнча маалыматты айтайын. Бул жерде госакт ал элек документтери ал электерди дагы жаңыдан алып атышат. Буга чейин алгандары бар, а бирок ал электер жаңыдан алып башташты. Мындай болуп атат да, айыл чарба министрлиги сиздер атайымда көз жумгандай болуп атасыздар. Сиз 10 жылда бушакта иштеп атсаңыз, анда бул жерлердин аркасы менен окат кылып, акча тапкан канча мамлекеттик кызматкер аралашып жүрөт. Анан ошону көз жумуп элге да жетпей калып атат. 100дөгөн гектар жерде, 1000 деген Кыргызстан боюнча. Кечиресиз, бул жерлер буга чейин айыл чарба министрлигинде 2018-2019 жылы эле өткөн, ага чейин илим билим министрлигинде Кыргыз мал чарба жайыт илим изилдөө институтунун карамагында келген. Биз ошондо соттошконбуз да. Биз дегенде эл соттошкон да.
ошо эки министрлик ортосунда бири бирине тээп атып элди аягында жогорку кеңеш депутаты аралашкандан кийин 180 кайрып бергенбиздер. Ошондон кийин ызы чуу чыккандан кийин инвентаризация кылабыз деп сөз берилген да, бирок аягына жетпептирбиз да. Азыр бардыгында госакталып, документалий мамлекетке өткөрүлүп, азыр өнүктүрүү пландары иштелип атат. Быйылкы Это жыл только менен Фрунзе айыл өкмөтү. А Кыргызстан боюнча мага анда мындай кылыңызчы. 10 жыл иштесеңиз анда баарын билет экенсиз. Мага бул боюнча документтердин жазуу түрүндө канча гектар ар бир район боюнча таблицасын берип туруп, анан кимге тиешелүү, кайсы ведомство полностью племенной хозяйстволорду бергилечи, жетекчилердин тизмеси менен. Макулбу? жарайт. А то бизде тиги көлмө, искусственный көлмөлөрдү айыл чарба министрлиги билбейт экенсиңер. Мына балдар чөгүп кетип атат. Анан ызы чуу чыккандан кийин эми биз деп атасыңар да. Ортодо бизди жаман көргөзүлүп ишкерлерге. Бул жерлер боюнча да ызы чуулар көп жерде чыгат болуш керек, мен ойлоп атам. Анткени эл мындай унчукпаганы менен аркасына талаш тартыш көп болуп атат да. Рахмат. Андан тышкары сунуштар боюнча кайсы часть болуп калды экен да, 29 подпункт болуп кала, 30 жанакы жерлер боюнча кыска мөөнөткө берилип турган легкий конструкция, анан тиги тяжелый конструкциялар боюнча ошону кандай кылдыңар? Ким жооп берет? Эгер кыска мөөнөткө земельный участоктор берилсе, легкий конструкция салынабы? Мыйзам боюнча. Мыйзам боюнча бул суроону Нурия, жер агенттикте башкармалыктын башчысы. Легкий конструкциялар боюнча убактылуу пайдаланууга гана берилет. Капитальный строительство болгондо анда узак мөөнөткө чейин берилет. Канча узак мөөнөт болуш керек? Крайний срок 49 жыл да, мурункудан. Эмнеге анда бизде строительный компаниялар 5 жылга арендага алып алышып, анан деген килтеген 10-15 этаждуу үйлөрдү салып алышып, эми 15 эмес, эми 5-10 этаждуу үйлөрдү салып алышып, анан кийин деген ызы чуу болуп атат мэриянын ортосунда. Буякта ким мыйзамды бузуп атат? Уруксат бергендерби, же ошо алгандар болуп атабы күнөөлүү? Уруксат берилип атканда ошол многоэтажка салыныш керек, салынса болот деген норма менен берилип атат. Бул деген компетенция. Анда биякта эмнеге ошондой өзгөрүүнү мындай так жазбайсыздар анда? Вот здесь противоречие, ошон үчүн мен суроо берип атам да. Ошону тактап алсаңыздар. Хорошо. Сиз на практике кагаз жүзүндө могул жерде менин коллегаларым окуса көп эле кызыктуу нерселер болуп атат да. Андан тышкары эгер бир аймакта жашаган адамдар болсо, ошакта мисалы айыл өкмөтүндө айылда адамдар жашаса, анан деген ошол мүлкүн бирөөгө сатам десе, мурдагы приоритет только ошол жакта жашаган адамдардыкы болчу, же азыркы приоритет ошондойбу? Билесиздерби? Ким жооп берет? Сатып аткан учурда андай ограничениялар жок. Бул жарандык кодексте да бар. Ал эми биринчи берилип аткан учурда ал подзаконный акты менен регулируется этилет да бизде. Смотрите, вот вы здесь 26-й подпункт. Берилген могу өкмөт ичиңерде тактаган турбайсыңарбы? Вы обсуждали, долго, видимо, это обсуждалось, правильно? Сводная таблица берип атасыздар бизгечи, депутаттарга. Ошондо менде мындай суроо. Исключена формулировка зарегистрированные и действующие на территории данного айылного аймака имеют преимущественное право покупки продаваемого земельного участка или доли в земельном участке сельскохозяйственного назначения, да? Бул эмне жөнүндө сөз болуп атат? 26 пункт. Вам здесь свои замечания кто дает? Здесь тоже странно у вас написано, чуть мындай такталбаптыр да, ким берип атат бул сунуштарды. Мени өз берип атабы? Анда айтсаңыздар, мисалы, эгер бул формулировка мурда деген ошол айылдын ичинде жашаган адамдар деген первоочередное право имели на земельный участок, правильно? Бул пунктты алып коюп атасыңар. А сиз мисалы, сизге кайрыламбы же бияка кайрыламбы мен? Кимиңер суроо берейин? Баяндамачыга бере бериңиз, анан булар аныктыша алат. Мен айтам. А эгер мисалы Баткенди алсак, кандай болуп калат анда? Анда сырттан келгендер үйдү сатып алып алып, жер сатылбайт экенде, кандай болуп калат? Адистер жооп берип койсун. Сиз анда эмне келдиңиз? Мен докладчик катары келдим. Докладчик суроого жооп бериш керек да. Урматтуу
жетекчилер, урматтуу Данияр Мекович, здесь очень много таких мындай чуть не состыковок, же анда бияктагы адам жооп берсин трибунага чыгып, же булар даярданып келишсин да. Суроолор биякта мен ойлойм, депутаттар буну жакшылап караса, көп суроолор көп болуп болуш керек да. Эми жакшы да жерлери бар экен, тактаган жерлери бар экен, бирок даярданып келишсе жакшы болмок да. урматтуу Биз деген ар бир маселе боюнча мен мындай суранат элем да, могу деген сырттагылар гана деген ызы чуу болуп кетпей эле, мисалы мен баткенде ойлоп атам, могу маселе болуп атат да, биякта мен айткан пункт боюнча. Андан тышкары да бар, жерлер боюнча временно легкая конструкция, тяжелая конструкция вы не определили, да. Потом изъятие земель, да, как именно исчисляется изъятие земель, там у вас выкуп отдельно, изъятие отдельно деп атасыңар, мисалдар көп болуп атат да, эмнеге уруксат берилип атасыңар. Анан ледниктер боюнча тактадыңар, бул земельный фонддун ичинде калат, особо ценный болуп. Может быть, они приготовятся, эмки жумада келбей. концептуально балким. Жок, рахмат. Мындай да, урматтуу министр орун басары, концептуально болобу, кандай болобу? Депутаттар мыйзам долбоорун алкаганда сиздерге тактоочу суроолорду берип атат. Сиз айтып атасыз, мен баяндамага эле келдим деп, адистер жооп берсин деп. Адистериңизден канааттандыруу жообун ала албай атат. Анан биз кандай бул концептуально эле колдоп беребиз? Бул мыйзам да, бул жөнөкөй кагаз эмес. Бул чоң мыйзам долбоору. Мыйзам күчүнө киргенден кийин эл ошо менен иштейт. Мамлекет ошону аткарат. Ошондуктан силер ар бир мыйзам долбоорго жоопкерчилик менен, мындай кандайдыр бир оно менен мамиле кылсаңыздар, туура айтат мына депутаттар. Канааттандыруу жоопторду ала албай атат. Кандай болбосун, бул кайсы комитеттин онасы болот, бирок бул маселе башка жерден берилет да. Ошондуктан сиз баяндамачы болгондугуңуздан кийин так даярданып келишиңиз керек. Менден сунуш да, дош кылып койбойлу. Эмки жумга жылдырбайлы, даярданып келишсин да. Анда урматтуу депутаттар, Сорбалдиева Эльвира Жолбековнадан сунуш түштү. Биз азыр карап аткан, талкуулап аткан мыйзам долбооруну кайрадан даярданып, кийинки комитет жыйналып келсин деп. Анда ошо сунуш дош коем, дош беребиз. Ким макул? Каршы жок, көпчүлүк дош менен Эльвира Жолбековнун сунушу өттү. Бул маселе күн тартибине алынды, кийинки жыйынга даярданып келиңиздер. Урматтуу депутаттар, кийинки маселенин кароонуна өтөрүн алдын. Урматтуу депутаттар, көңүл буруп коюңуздар. Данияр Мекович, кечиресиз. Ошондо бизден кароодон өткөндөн кийин, мы же не профильный, ошондон кийин палата чыгарылат, туурабы? Да. Ооба. Ошондой болсо, ошондой формулировка менен комитет жазып койгулачы, пожалуйста. Макул. Рахмат.